Кара Суу базарындагы картошка, пияздын баалары. Ортодо баягы беш катар бар го, ушул жерде мындай көрсөңөр, ушул жакта арзан, удобно. Мына эжеге келип ала бересиңер, карагыла. Оптом алсаңар да болот, оптом деле түшүрүп берсе керек. Карагыла бааларды. Мына болгарский помидорлор арзандап калыптыр, 50 сомдон болупчу. Союз болсо, бирок эч эле арзандап айтат го. Бир ай, 2 ай болуп кетти окшойт. Мына картошкалар 60тан эле, 50 сомдон экен бул эжедечи, келип ала бергиле. Дүмбүлдөр болсо 100гө беш штук экен. Мына помидорлор 50 сом. Мына карагыла, алмалардын арзандаганын, 100 сомго 3 килограмм болуп кетиптир. Келгиле, алгыла. Эгер видео пайдалуу болсо, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Кара Суу базарын сагынгандар үчүн бир мүнөт болуп калсын, анан өчүрөйүн. Дагы Кара Суунун кайсыл жерлерин тартайын, комментарийге жаза кеткиле.